Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу кой баккан чарбакерлер, кандайсыздар, амансыздарбы? Койду монтип күнүнө жанында жарым саат болуп коюу, бул өзүнчө бир керемет да. Эмнеге дегенде, эртең менен маанайың дагы ачылат. Анан эң негизги нерсе, негативдин баардыгын тең ушу кой өзүнө тартып алат дагы, анан адамды мындай бир тынчтыкка дагы бир үндөйт да. Кой баккандардын көбү эле жоош болот тур эртеңчи. Жылкычылардын көбү эле жылкы мүнөз болот экен. Ошон үчүн айтаарым, момундай арашан койлорду баккыла, арашандарды баксаңар, жан дүйнөңөр дагы тынч болот, анан калтаңар дагы калың болот. Салам алейкум, таңкы маанай. Мына аба ырайы сонун.